Жакшы эле ичкенде 6 күн, 12 күн ичтим. Мындай эметкеним, күйүккөнүм эмес, мындай өзүмдүн аалым кеткени мындай жакшы болуп калды да. Мындай андай мурункудай эмес, жакшы эле, анча мынча жылыш бар. Анан ушу жөтөлүм эле басылбай атыр да, жөтөлүм дагы, ушу какырык, кан, баягы кан чыгып атчы да, анан каны басылып калды. Анан эмес да, эми жакшы эле ошо жөтөлүм. Давление ңизди ченедиңизби ичкенден бери? Ооба, ченедим. Канча болду, көтөрүш? Жок, көтөрүлгөн жок. Ордунда эле? Ордунда эле, жакшы эле. Сиз буну эмне диагноз менен ичип атат элеңиз? Мен жана өпкөмдөн, анан ушу жөтөлгөндөн, анан күйүккөндөн ичип аткам да ушу. Буту колуңуз кандай? Буту колум деле жакшы эле. Буту колум да ооруйт да негизи, башым да ооруйт, буту колум да ооруйт. Анан буту колум деле жакшы эле, баягы эми анча мынча жылыш бар да, мындай эмеси жакшы эле.